Assalomu alaykum ekendeşler, ma'lumot kech kanalining ko'ruvchilari. Bugun 23 oktyabr 2021 yil. Bishkekdagi avtoarnakda sotib jatgan avtomobillarni tartib chiqaram. Bu chiqarilishda bo'lsa, mana yoqda turgan jiptler, yo'l tandabastar, krossoverler, sedan, unalar turadi. Shularning barchasini tartib ko'rsatganga harakat qilaman. Bu yerda Lexus'tan tartib boshlayman. 570 LX. Басы договоркен 2011 жылы чыгарылган 5-7 объемдо байланыштырып аны берем мына. Кимге кызык болсо, паузан басып, толук маалымат сурап аласыздар. Машиненин кузову таза, жакшы көрүндү, мындай салонун байкайлы салондоруна. Салону мынакей. Оо. Салону мындай память сидений деген отургучтарында электроприводдору менен Бул жерде опциялары, мына жабдуулары толук экен, максималдык комплектацияда. Салону таза экен, жакшы каралыптыр. Монитор да бар, мындай люгуна чейин бар экен бул анын. Мындай монитор арткы катар отургучтарга рулунда дагы электроприводу менен электрорегулировка руля деген опциясына чейин бар экен бул анын. Ассалому алейкум. Канча сурап атасыз бакка машинага? 37 000 доллар. Машиненин 3 катар отургучуна чейин бар экен. Байланышка чыгып эстер. 37 000 доллар сурап атыптыр. Мына жерде дагы бир Toyota Land Cruiser 200 2012 жылы чыгарылган. Байланыштырып аны берем. 4-6 объемдо газ, бензин. Бул да сиздин даңыз окшойт, ага. 43 000 доллар. Жакшы. Номери учет Россия транзитный номери менен турат. Мындай без ключевой доступ деген опциясы да бар экен. Уна жабык экен телекасы. Мында көрсөтөт экен, мына кожаный салон. Монитор бар. Машина таза экен. Байланышка чыгырыңыздар. Мына бул жерде болсо Toyota Highlander 2011 жылы чыгарылган, пробег 167, 3.5 объем, басы 22500. Байланыш телефону номери. Салондорун тартып көрсөтүп коём. Мында без ключевой доступ деген опциясы бар экен. Ассалому алейкум. Машинаны старттай кетейин, YouTube каналга. Старттай, өзү старттай эле болсо. Мындай опциялар бар экен салондо. Мультируль салону, кожаный салону, монитор да бар. Он жакта подогрев деген опцияларына чейин бар экен. Подогрев бар, парктроник бар, задний камера. Жакшы. Болуш басы канча болот? Канча келсе беребиз байка машинеңизде? 22500 деп атам, 22000. 22000 берет, э? Жакшы. Сүйлөсө кичине түшүп берем. Дагы түшүп берет дейт. Ондай электроприводдоруна чейин бар экен бул анын. Переводы. Машины. Кузу, салону таза көрүндү. Байланышка чыгып эстер. Мун жерде да бир Lexus турат. 570 LX. Лунанын дагы мындай без ключевой доступ деген опциясы бар экен. Мындай салону. Маалымат азы жок экен телеге карса. Мына жерде RAV4 турат. RAV4-ти да тарта кетейин. Бул RAV4 гибридный RAV4 деген экен. Люгу дагы бар экен бул унанын. 2017 жылы чыгарылган, 2.5 объем, пробег 65 000. Басы жазылбаптыр телекасы мындай. Байланыш телефон номери, ушу көрсөтүлгөн телефон номерге байланышка чыгып эстер. Эзи менен сүйлөшүп, толук маалымат сурап аласыздар. Машинаны жабык экен телекасына. Салонду тартып көрсөтүп коёюн десем, мына фокус албай атат. Монитор бар, салону кожаный салон. Мультируль. Люгу дагы бар экен. RAV4 издегендер барбы? Limited деген комплектацияда. Байланышка чыгып эстер. Бул жака жылайлы, мына бул жак катарда седандар, кроссоверлер турат. Ушуларды тартам.
570'ти тартайын десем Алматы кагазы жок экен деле карсы. Мына жерде Lexus. 2015-жылы чыгарылган 3.5 объем. Басы жазылбай калыптыр. Мына баланс телефону бери. Пробег 26400 жүрүптүр. Салондору көрүнүп турабы? Отургучтары кожаный монитор бар. Мультируль. Мына жерде дагы бир CLS Mercedes. 2014-жылы чыгарылган, пробег 69000 экен. Объем 3, байланыш телефону бери. Басы договор деп жазып коюптур. Байланышка чыгарасыздар. Мына монитор бар. Кожаный салон. Мультируль. Мындай люгуна чейин бар экен анын. Мына жерде дагы бир Камри. 70-чи кузовунда. 2017-жылы чыгарылган. Пробег 46000, басы 20900 доллар. 2.5 объем, коробка автомат, 46000 миль экен. Байланыш телефон номери. Ушул телефон номерге байланышка чыгарасыздар. Салону мынакей. Көрүндүбү салон? Ушундай салондон. Мага күнгө чагылышып жакшы көрүнбөдү. LE комплектациясында. Мунун жанында дагы бир Toyota кроссовер. Пробег 32000. 2017-жылы чыгарылган, 3.5 объем, басы договор, байланыш телефон номери. Салону. Отургучтары комбинированный кожа, монитор бар. Мына жерде CRV 5-чи кузов болуп калабы. 4 дөңгөлөк деген тартат экен могу. Салон. Көрүнүп турабы салону? Мага жакшы көрүнбөдү. Күнгө чагылышып. Мынакей атыгандар. 2020-жылы чыгарылган. Пробег 2300 километр. 1.5 объем. Байланыш телефон номери. Байланышка чыгарасыздар. Мына 27000 дегенди чийип коюптур. Басын чалып байланышка чыгып суроо аласыздар. Мына бул жерде болсо Lexus RX 330'нан. Машиненин кузову таза экен, жакшы көрүндү. 2005-жылы чыгарылган, объему 3.3, басы 14700 доллар. Байланыш телефон номери. Все опции деп жазып коюптур. Мына салондорун байкайлы. Салону, мына кожаный салон, монитор бар экен. Байланышка чыгарасыздар. Мунун жанында дагы бир Lexus кроссовер, бул жаңы кузовунан экен. RX 350'нан. Нет, фасон типа похож. Вот там
Машина таза. Кузову таза көрүндү. Пробег 18938 миль, 2017 жылы чыгарылган 3.5 объём. Баланс телефон номери. Ассаламу алейкум, бул машина кимдики? Силердики? Жок, бул меники. Жакшы. Бас канча сурап билбейсиздерби? Билесе? Акнаки. Туугандар. Салону, кожаный салон, монитор бар. На, бул жерде дагы бир Lexus RX 350-сүнөн. ...2010 çıkarılan 3.5 объем, bası 24.200 dolar. Balans telefon numarı, karopkası avtomat. Maşina zınk mı? Maşina zınk deyit. Любой диагностика. Любой диагностика alıp arsanız taza çıkart deyit. Salonun, tadı gözet koyayım da ki. Salonları mı? Onday, oturuşlarında pamet sideni, oturuşlarında elektroprivadı menin. Электрорегулировка руля деген опциясына чейин бар экен. Монитор салондору таза. Жакшы чыгарылган унаалардын бири экен бул дагы. Таза экен. Байланышка чыгарасыздар. Мына, бул жакта дагы бир Crossover Toyota Highlander. ...2017 жылы чыгарылган 3.5 объём, басы договор, баланс телефон номери. Ушу көрсөтүлгөн телефон номерге баланышка чыгып, ээси менен сүйлөшүп, толук маалымат суроо аласыздар. Салону көрүнүп турабы? Монитор бар, мультироль. LE комплектациясында экен. Балашка чыгарасыздар. Видеого лайк басып, канага катталыңыздар.